Булар өкүп калды окшойт. Мына ушул алдыда кетип аткан ноктосу бар, а? Жана Жаныш балбандын укасы Тогонбайдын аты болсо керек, Бойка деп. Кимде кетти? Такаш балбан. 20 000 сом. Жаныш балбанды. Шабалдысайдан Бир келген тууган. Жапар палвандан 20 000 сом. Бойка. Таштаба, таштаба. Таштаба, кел, палван. Токто. Туганбай, таштаба балкам. Чекирдин баласы. Такаш экен. Жапар экен, ашырап. А, болду, болду. Толбойдун формасы бирдей. Такаш палван. Я атты кармаптыр. Бойканын баласы экен. Анан бул жерде Космостун баласы бар экен. Мына аркадагы бир жашка чоң. Бул Ахиллестин баласы экен. Азыр мына жерде мынау кара кулундардын чоңу Космостун баласы болсо керек. Энеси жанагы Какынын. Какынын кызы экен энеси. Азыр маалыматты алып берем. Бойка. Бул Чекирдин өзүнүн баласы. Чекирге окшош. Кыйын жакшы ат. Бул жанагы Жеңиш ака. Эми Жеңиш чоңко деп коюшат көпчүлүгү. Палбан. Ошол акебиз улак бергенде лидер ат болгон үчүн Бойка. Чоң сорундарга таштаган 25 миң экен, 20 миңге дагы салып кеткен. Айтор, ошол күнү өзүн көрсөткөн бул. Бойка ошонун баласы экен. Энесинен качан бөлүп алдың? 15-20 күн болуп калыптыр. Зор жерде жүрөт экен. Эми ылдыйга ушул жиби бар кыскасы. Бойканын баласы. Быйылкы кулун. Бул эрте туулганбы, кечпи, кандай болгон, укам? Билбейм, ака, буну. Билбейм. Естественно. Качан туулганын билбейсиң. Жок. Кыскасы, Бойканын баласы. Ооба. Кимден алдың? Жаныш жездеме болгон. Жаныш балбанын өзүнөн алыптыр. Жездеси болот. Азыр эми секин жакындан тартып көргөзгөн аракет жасай беребиз эми. Кайсы бири Космостун баласы? Чоңубу? Эки кара. Экөө теңби? 130 миңден болду ушулар. Алдыдагы 130 000, аркадагы. Мынау кашка 130 миң болуптур. Ортодо наркы Ахиллес баласы экен, бир жашка чоң. А, жакшы. Бир болсо азыр ушул жерден баары бир качат булар, эми дикий болуп калыптыр. Өтүп кетпейт, а? Эми ушул жактан бир үркүт мындай чубап көрсөтөбүз, анан аяктайбыз. Кулун айтып коебуз эми. Бойка бул Чекирдин баласы. Тогонбайдын аты, а? Ооба, тугамай. Жарап жүргөн ат. Жакшы ат. Канча, 25 миң долларгабы сатылбаган деп айткан. Же 20 миң доллар деди беле баасы. Бойканын баасы. Ана. Буту колу, ден соолугу тазабы, укам? Ага, ака, зор. Зор, а? Анан мындай колго тээр эле баасын айтчы. Канча болсо бересиң? 95терге болсо берген. 95терге. Өзү Бойканын балдары жакшы эле сатылып атат, а? А, 140, 130дан сатуу да. Ооба. Телефон номериңди айтып койчу мындай. Көтөрө турган. 550 менен 29 34 00. Мына ушул номерге байланышасыздар. Мына азыр айтып койду. 95 миң болсо берем деди. Бойканын видеолорунан мага жөнөтсөң, менде дагы видеолор көп. Бирок эми азыр аны табыш үчүн Менде бар. Ошолорду жөнөтсөң, бою, башы, мүчөсү, улагы зор келген ат. Кыскасы, сатылбай турган ат ал. Зор жерде жүрөт э. Караган. Акчаны которуп коюп, тайды кийимин алып кетем десе деле жыргайт экен, а? Мына жерде жүрө берет тайыңар. Мына ушул кулун. Такаш. Бойка менен. Такаш балбан. Ulan gelip gel. Азамасы Такаш эки кой 5000 сом. Өзүнүн чекир уруктан Бойко. Ай, машалла, мынакей. Е, улан, келге, улан, е. Е, улан, Мирасбай, келге тендес. Бүгүн соорундун чоңдорун Такаш ака таштап алды. Е, улан, Мирасбай, чүдөң, е. Азыр эле ат минип турат, каяка кетти? Бойка. Чекирден Ай, ушундай эле ат акыл болгон. кел, акыл, акыл кел, акыл. Өкүл баласы, акыл кел, укам, сен келе берчи. Акыл, Ака, ука. Акыл.